Кечээ парламенттин жалпы жыйынында сөз сүйлөгөн Тазабек Икрамов коомдун талкуусуна түштү. Депутаттын эл аралык деген сөзү так айта албагандыгын социалдык тармактын колдонуучулары сынга алды. Тазабек Икрамов буга чейин дагы туура айта албаган сөздөрү менен коомчулукту күлкүгө салган. Кажылсыз айдагы уран калдыктары коркунуч келтирген абалга ушул эл алар донорлор менен тарабынан каржыланып колдоого көрсөтүлгөн. Ысык Көлдүн Жетегүз районундагы тамгайлында адамдын чирип калган сөөгү табылды. Аны жергиликтүү тургун дааратканы үчүн чуңкур казып жатканда тапкан. Учурда милиция кызматкерлери бул окуяга байланыштуу тергөө иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Алдын ала маалыматтарга караганда бул айылда жашаган аял кызынын сөөгү экендигин сүйкөсү аркылуу тааныды. Анын кызы 2005 жылы дайынсыз жоголгон. Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөнкул Чотоновтун сотуна кире албай калгандар чуу чыгарды. Жогорку соттун алдына саясатчылардын тарапташтары чогулган. Бүгүн алар соттук процесске акчалуу чоңдор кирет дагы бизге окшогон карапайымдар кире албай калды деп тартип сакчыларына албуттанышты. Ошто өз баласын бала бакчада тумчуктуруп өлтүрүүгө аракет жасаган 26 жаштагы келин энелик укуктан ажыратылды. Бул туурасында Ош шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын балдарды жана үй бүлөнү коргоо бөлүмүнүн башчысы Гүлзина Раева билдирди. Анын айтымында чечимди Ош шаардык соту өткөн жылдын 19 декабрында кабыл алган. Ош шаардык социалдык коргоо башкармалыгынын үй бүлө жана балдарды коргоо бөлүмүнүн маалыматына караганда, келин баласын никесиз төрөп, ата-энеси менен пикир келишпестиктер жаралып, үйүнөн чыгып кеткен. Турмуштан кыйналып, кризистик борбордо жашап, анын жардамында бала бакчага жумушка орношкон. Бир жаштагы наристесин ал ошол бала бакчада тумчуктурууга аракет кылган. Ал эми наристе баланы башка үй бүлө камкордукка алган. Кыргызстанда номер 47 түзөтүү колониясынын аймагына тыюу салынган предметти ыргыткан факты катталды. Бул тууралуу жазаткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. 19 апрелде номер 47 абактын алдына Намба таксинин Дэу Нексия үлгүсүндөгү унаасы келген. Белгисиз адамдар унаадан чыгып 200 000 сом өлчөмүндөгү акчаны колониянын ичине ыргыткан. Бирок аталган мекеменин кызматкерлери жана аскер күзөтчүлөрү убагында байкап калып акчаны алышкан. Шектүүлөр окуя болгон жерден дароо качып кеткен. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Таксисттин өздүгү такталды. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.